Добрый день, дорогие друзья, для кого-то доброе утро, для кого-то добрый вечер. Добро пожаловать на очередное видео. И в этом видео мы с вами прочитаем уже не сказку, а попробуем прочитать притчу. Саламатсыздарбы, дагы бир видео кош келиңиздер. Бул видеодо биз притча окуйбуз. Притча деген бул кичинекей аңгеме, ал аңгемелердин ичинде көбүнчө кичинекей үлгү насааттар болот. Давайте сначала прочитаем всю притчу, потом переведем. Один раз учитель спросил у своих учеников, почему, когда люди ссорятся, они кричат? Потому что теряют спокойствие, сказал один. Но зачем же кричать, если другой человек находится с тобой рядом? Спросил учитель. А нельзя с ним говорить тихо? Зачем кричать, если ты рассержен? Ученики предлагали свои ответы, но ни один из них не устроил учителя. В конце концов он объяснил. Когда люди недовольны друг другом и ссорятся, их сердца отдаляются. Для того, чтобы покрыть это расстояние и услышать друг друга, им приходится кричать. Чем сильнее они сердятся, тем громче кричат. А что происходит, когда люди влюбляются? Они не кричат, напротив, они говорят тихо, потому что их сердца находятся очень близко, и расстояние между ними совсем маленькое. А когда влюбляются еще сильнее, что происходит? Продолжал учитель. Не говорят, а только перешептываются и становятся еще ближе в своей любви. В конце даже перешептывание становится им не нужно. Они только смотрят друг на друга и все понимают без слов. Такое бывает, когда рядом двое любящих людей. Так вот, когда спорите, не позволяйте вашим сердцам отдаляться друг от друга. Не произносите слов, которые еще больше увеличивают расстояние между вами. Потому что может прийти день, когда расстояние станет так велико, что вы не найдете обратного пути. Так, теперь, это вся притча, кстати, это конец притчи, и надеюсь, вы поняли, но для тех, кто не понял, мы сейчас будем переводить и разбирать. Один раз учитель спросил у своих учеников, почему, когда люди ссорятся, они кричат? Бир жолу, один раз деген бұл бир жолу, қайсы бир жолу, же бир күнү деп кошорсо дагы болот. Один раз, бир жолу, учитель спросил. Мугалим сурады. Кимден сурады? У своих учеников. Кимден? Ошол кимден дегенди бизге мына у деген предлог берип атат да. Кимден сурады? У своих учеников. У кого взял машину? У моего брата, менин агамдан. Он спросил у своих учеников, өзүнүн окуучуларынан сурады. Почему? Эмне үчүн? Когда люди ссорятся, адамдар бири-бири менен урушканда, они кричат, алар кыйкырышат. Они кричат, кыйкырышат. Потому что теряют спокойствие, сказал один. Себеби алар өз тынчын жоготушат. Терять деген бул жоготуу, бир нерсени жоготуу. Спокойствие тынч, тынчтык деп айтты бирөөсү. Өзүнүн тынчтыгын жоготушат. Тынчсыз болуп калышат деп айтып атат, жооп берип атат. Но зачем же кричать, если другой человек находится с тобой рядом? Спросил учитель. Эгер жаныңдагы киши жаныңда эле турса, кыйкырыштын эмнеге кереги бар? Жалпы котурмасы. Но бирок зачем? Эмне үчүн? Зачем же кричать? Но зачем же кричать деп ж деген кошконубуз бул эмне кереги бар деп мындай биз таң калгандай айтып атабыз да. Но зачем же кричать? Кыйкырыштын эмне кереги бар? Эгер другой, башка адам, другой человек находится, турат, находится. Бул жерде бир аз туура эмес кылып коюптур, но ал жерде мягкий знак жок болуш керек. Что делает? Находится. Если другой человек находится с тобой рядом, сен жаныңда турса, спросил учитель. Мугалим сурады. Нельзя с ним говорить тихо. Нельзя с ним говорить тихо.
ал адам менен, бул жерде ал менен деген с ним, бирок эркек адамга айтылып атат, ал менен деп. Бул учурда ал адамга дагы ошол мужской роддо айтыла берет да, с ним. Нельзя с ним, с человеком, с мужчиной, с женщиной деп конкретно бул жерде айткан жок, бирок с человеком. Нельзя с ним говорить тихо. Аны менен акырын сүйлөшсө болбойбу? Тихо, акырын, говорить, сүйлөшүү. Зачем кричать, если ты рассержен? Эгер жинин келип турса, кыйкырыштын эмне кереги бар? Бул кыйкыруу эмне жардам берет эгер жинин келип турса деп атат. Ученики предлагали свои ответы, но ни один из них не устроил учителя. Ученики предлагали, сөзү эмне болуп атат? Биз билебиз, предлагали ага түшүп атат. Ошондуктан буга басым түшпөгөн үчүн и болуп калат. Предлагали свои ответы. Окуучулар өздөрүнүн жоопторун сунуш кылып атышты. Предлагать бул сунуш кылуу. Но ни один из них, бирок алардын бирөөсү дагы не устроил учителя. Мугалимге жаккан жок. Мугалим макул деп калган жок. Устроить деген ушул жагуу да. Мага жакты, жакшы, мен эч кандай претензиям жок дегендей да. В конце концов он объяснил. Бул жерде в конце деп айтсак, ошондо аягында болмок. В конце концов деген ушунча күтүп, ушунча туура жоопту ала албай деген бир ушундай ойду, ушундай сезимди, ушундай маанини берип атат да. В конце концов он объяснил. Аягында ошол эч ким туура эмес жоопторду бергенден кийин ал түшүндүрдү. Он объяснил. Когда люди недовольны друг другом и ссорятся, их сердца отдаляются. Адамдар бири-бирине жакпай турганда жана урушканда, алардын жүрөктөрү алыстап кетет. Недовольный деген бири-бирине мындай нааразы дегенди билдирет да. Адамдар бири-бирине нааразы болуп урушканда, ссорятся деген урушуу, урушуу мушташуу эмес, чабышуу эмес, урушуу, сөз менен урушуу. Их сердца, алардын жүрөктөрү отдаляются. Отдаляются деген бири-биринен алыстайт. Для того, чтобы покрыть это расстояние и услышать друг друга, им приходится кричать. Жана ошол аралыкты жаап бири-бирин угуш үчүн алар кыйкырып башташат дейт. Им приходится, алар кыйкырууга аргасыз болот. Для того, чтобы эмне кылыш үчүн? Покрыть. Покрыть это расстояние деген бул учурда ошол аралыкты басып өтүш үчүн, ошол аралыктан өтүш үчүн деген ойду берет да. Бирок өз негизи покрывать деген бир нерсени жабуу. Мисалы үчүн покрывало, төшөк, покрыть жаап. И услышать друг друга, жана бири-бирин угуш үчүн им приходится кричать. Алар кыйкырууга аргасыз. Но приходить бул билебиз, бул келүү, а приходится аргасыз болуу. Мисалы үчүн мне приходится работать допоздна, мен кечке иштегенге аргасыз болуп атам. Мне приходится работать допоздна. Чем сильнее они сердятся, тем громче кричат. Чем деген бул бир нерсеге караганда деп которобуз негизи. Бирок бул учурда канчалык деген ойду берет. Канчалык катуу алар бири-бирине жини келип атса, кыжыры келип атса, ошончолук катуу кыйкырышат. Ошончолук үнүн катуу чыгарып кыйкырышат. Громче деген үнүн катуу чыгарып. Демек, чем деген канчалык, а тем ошончолук. Бул ушундай оборот деп катары түшүнсөңүздөр болот. Мисалы үчүн, чем больше я делаю таких видеороликов, тем легче мне становится, потому что, я учусь. Канчалык ушундай роликтерди көп кылсам, ошончолук мага жеңилирээк, оңой болуп атат, себеби үйрөнүп атам, А что происходит, когда люди влюбляются? Адамдар бири-бирин сүйгөндө эмне болот? А что происходит, когда люди влюбляются? Они не кричат, напротив, говорят тихо. Алар кыйкырышпайт, тескерисинче акырын сүйлөшөт. Потому что их сердца находятся очень близко.
и расстояние между ними совсем маленькое. Себеби алардын жүрөктөрү өтө жакын турат. Жана алардын аралыгы, бири-биринин аралыгы өтө аз, өтө кичинекей. А когда влюбляются еще сильнее, что происходит? Продолжал учитель. Андан да катуу бири-бирин сүйүшсө, эмне болот? Деп сурайт мугалим. Что происходит? Не говорят, а только перешептываются и становятся еще ближе в своей любви. Алар бири-бири менен сүйлөшпөй калат, сүйлөбөй калат, болгону шыбырашып калат. Жана бири-биринин сүйүүсүндө андан да жакын болуп калышат. Чын эле байкап көрсөк, аябай бири-бирин сүйгөн адамдар бири-бири менен көп сырдашат, шыбырашат десе болот да, В конце даже перешептывание становится им не нужно. Аягында жада калса, шыбырашкан дагы аларга керек эмес болуп калат. Демек алар бири-бирин карап эле канчалык бири-бирин жакшы көргөнүн, канчалык бири-бирин сүйгөнүн көрсөтө алат деген ой берилип болуш керек бул жерде. Они только смотрят друг на друга и все понимают без слов. Алар болгону бири-бирин карап эле сөзсүз баарын түшүнүп турушат. Без слов деген сөзсүз, сөздүн кереги жок. Сөзсүз баарын все понимают. Такое бывает, когда рядом двое любящих людей. Бири-биринин алдында эки бири-бирин катуу сүйгөн адам турса, ушундай нерсе болот. Такое бывает, когда рядом, жакында, жанында двое любящих людей. Эки любящих людей, бири-бирин жакшы көргөн. Так вот, когда спорите, не позволяйте вашим сердцам отдаляться друг от друга. Не произносите слов, которые еще больше увеличивают расстояние между вами. Так вот, мына ошондуктан дегендей да? Так вот, мына ошентип дегендей. Мына ошон үчүн сиздер спорите. Бирөө менен талашканыңызда жүрөктөрүңүзгө бири-бириңизден алыстап кетүүгө уруксат бербеңиз. Не произносите слов. Сөздөрдү чыгарбаңыз оозуңуздан. Айтпаңыз ал сөздөрдү. Кайсы сөздөрдү? Которые еще больше увеличивают расстояние между вами. Ортоңуздардагы аралыгыңыздарды андан да чоңойто турган сөздөрдү айтпаңыз. Деп айтыптыр да? Потому что может прийти день, когда расстояние станет так велико, что вы не найдете обратного пути. Себеби ушундай күн келип калышы мүмкүн. Аралыгыңыздар ушунчалык чоң болуп калышы мүмкүн. Артка жол таба албай калышыңыздар мүмкүн. Мага аябай жакты бул кичинекей аңгеме. Чын эле өзүбүздүн жакшы көргөн адамыбыз менен урушканыбызда эмнегедир кыйкырып баштайбыз, Кыйкырган бул жаман. Анан ушул кичинекей притча адамдар эмне үчүн кыйкырат, ошону жакшы түшүндүрүптүр. Что вы думаете? Какие у вас мысли по этому поводу? Можете, пожалуйста, в комментариях написать. Я надеюсь, вам эта притча понравилась. До скорых встреч.